Саламатсыздар урматтуу Т медианын көрүүчүлөрү, Т медиа YouTube, Facebook баракчасынын катталуучулары. Бизде Кеп бар подкастынын дагы бир кезектеги чыгарылышын сиздерге сунуштамакчыбыз. Бизге азыр өтө актуалдуу тема болуп жаткан бул баарыңыздар билгендей күз мезгилинде кыргызда тойлор аябай көбөйөт. Үйлөнүү той же башка тойлордун баарын дал ушул мезгилге токчулук, бышыкчылыкка турулап, көбүнчө ушул мезгилде өткөрүшөт. Андыктан той темасы буга чейин кыргыз эли кантип той өткөрүшкөн, негизи эле кандай салттарды колдонушкан, мурдагы менен азыркынын айырмасы барбы деген темада сүйлөшөбүз. Бүгүн бизде конокто Ош мамлекеттик университетинин окутуучусу, тарых илимдеринин кандидаты, доцент Самара Осмонова эжекебиз келди. Саламатсызбы, кош келипсиз. Эжеке, сөздүн башынан эле баштайлы. Негизи эле той кандай түрлөр көрүнөт? Кыргыз эли тойго мурда кандай мамиле кылган? Ошолор боюнча түшүндүрүп берсеңиз. Тойдун эми бир нече түрлөрү болгон. Эми бул үйлөдө той беришкен, тушоо тойлор берген, жентек той берген, бешик той түрлөрү аябай көп болгон. Адам баласынын жашоо циклиндеги процесстердин баардыгын ошол тойлор менен байланышкан. Негизги максаты, тойдун негизги максаты тарыхта бул баталуу болгон. Бата кыргызда сөз бар эмеспи? Бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен сөз жер көгөрөт деп. Ансыңары ошо жакшы ниет тилектер ошол баланын өсүп өнүшүсүнө, чоңоюшуна, ошол баланын кандай болуп эми чоңоюп келип, үй бүлө курганга чейинки үй бүлө курган мезгилде дагы ошол батага ушунчалык ишенишкен, ошол ниеттерге, тилектерге. Элден бата алсак, ушул балам жакшы бала болот деп эсептеген да. Ошон үчүн тойлордун негизги бардык эле тойлордун максаты бата болгон. Ошол анан азыркы мезгилде эми проблема болуп атат. Бата алган экинчи планга өтүп кетип атат да. Бирок тарыхта ошондой болгон. Ошо азыркы мезгил деп калыңыз. Азыркы мезгил менен ошо мурдагынын кандай айырмасы бар эле? Эми бата кантип экинчи планга өтүп кетип атат? Биринчи планга эмне чыгып атат? Эми замандын агымына жараша трансформация жүрүп атат да. Тойлордо трансформация жүрүп атат. Биз эгемендүүлүккө чейин совет бийлигинде көп атеисттик мезгил болуп, каада салттарга көбүрөөк тыюу салынган үчүн ал мезгилде жоголуп, анан ала качуу актуалдуу болуп баштаган билесиңер э. Андан кийин эгемендүүлүктү алгандан кийин биз кайра салтыбызга басым жасадык дагы, бирок ашырып салдык да. Эми мурункул менен айырмасы ошол негизги максаты бата алуудан болгондугунан дагы бир нерсеси бул тойлорду каада салт, үрп адаттар өткөрүлгөн, бирок көп ысырапкерчилик жок болгон да азыркыдайчы. Мисалы үчүн эми ал деле социалдык абалына байланыштуу болгон. Ошол той өткөрүп аткан үй бүлөнүнчү, мисалы үчүн үйлөнүү тоюнда каран сууга нике кыйды деген деле болгон. Эмени эркек киши эгер калың төптөй албаса, үйлөнө албаса, ошол айыл аксакалдар кеңеш өткөрүшүп, үй бүлөлүк кеңеш өткөрүшүп, анан ошол кара суу менен деле нике кыйса болот деп үйлөгөн учурлар дагы болгон. А кээрки учурларда калың топтой албагандар таптакыр үйлөнбөй калып кеткен эркектер дагы көп болгон да. Ал эми социалдык абалга байланыштуу болгон, азыр деле ошондой болуп атат. Бирок эми байлар аябай ысырап коорчулук кылып атат. Ал эми орто жашаган же кичине колунда жогурактар теңелебиз дешип кредитке акча алып атышат дагы. Байкуш баягы 2 жаш Россияга кредит төлөгөн кетип атат дагы, анан кийин алардын негизги максат ушу акчаны кайра кайтарыш керек болуп калып атат дагы, анан үй бүлө маселеси, бата маселеси экинчи планга жылып кетип атат да. Бата маселесин да экинчи планга жылганы азыр эми өзүңөргө белгилүү, кошумча ошол акчалай мага берген, апарышым керек, же болбосо через день той болуп атат дагы, анан кээбирлер нааразы болуп баратат. Ак ниет дили тилеги менен баргандар аз болуп калды да. Көрүп атабыз да, күнгө эртең бирси күнү тойлор болгондо көпчүлүгү нааразы болуп тажап баргандар дагы болуп атат да. Ошон үчүн ошону эске алыш керек да. Той кылган адам дагы
мен ошо кошкон элем топтоп алышым керек деген дагы ойлор болот да. Туура, бул чындык, бул жалган эмес, коомдо болоткан нерсе. Мен топтоп алышым керек элден кошконуму деп атат. А эл болсо нааразы болуп барганы бар, нааразы эмес болуп барганы бар. Чын дилден бата берип ниет кылып кеткендер аз болгонуна байланыштуу дагы бизде ажырашуулар көп болуп атабы деп эсептейм да. Сон чынында эле кээде карасаң азыр ресторан өтүп калбадыбы тойлордун баары элечи. Алда бир эки стол манера отуруш мүмкүн, калгандар эптеп эле ошол убакыт өтсө экен, тезирээк кетсе экен, бермейбиз бермейби болуп калыптыр да. Кетип калгандар аны толтуруп алтат. Ооба, сөзсүз сүйлөп туруп кетип калат. Акырында бата беребиз го, акырында бата беребиз, ошо батаны күтүшөт да эми. Бирок ошол батаны күтпөй чарчап кетип калгандар көп болуп атат. Той узап түн жарымга чейин, бирге чейин, экиге чейин узап кеткен тойлор бар. Эртең менен кайра ишке барыш керек. Ушундай маселелер болуп атат. Эми мурунку мезгилде ошол чындап социалдык абалы жогору адамдар 10 күн, 3 күндөн 10 күнгө чейин тойлорду берген. Улуттук оюндар камтылган, бир ашуудан экинчи ашууга коноктор келген. Анан кийин жолду дагы 2-3 күн жүрүшкөн да. Ошон үчүн алар ошол толук эс алып, ошол баардык процесске катышып кетүү натыйжасында ушундай салттар ойлонуп табылган да. Негизги тойлор, анын ичинде салттар, каадалар, үрп адаттар биздин улуттук баалыктарыбыз болуп эсептелинет. Бул улуттук баалыктарыбызды биз албетте жоготпошубуз керек. Бирок ошол эле учурда мындай ал мезгилдеги ниет тилек менен азыркынын айырмачылыгын сезе билишибиз керек болуп атат да. Мисалы үчүн ал мезгилде ошол той берип, кой союп, жылкы союп, мал союп, той берген мынандай ниет болгондо ошол үйлөнүп аткан бала менен кыз бардарчылыкта, ушу төгүн чачында жашап өтүшсүн деген маселе болгон. Калың деле ошондой болгон. Бар үйлөлөр короо-короо мал беришкен. Бир короо мал беришкен, же болбосо бир короо кой деп койгон. Баш калың мал менен эсептелген. Баш болгондо биз баш алып атабыз, демек баш менен кайтарышыбыз керек деген маселе болгондо. Ошон ичинде дагы салттарыбыз бар. Тогуздап мал берүү болгон. Кыргыздарда негизи эле так цифралар сакралдуу болгон да. 1, 3, 7, 9 деген цифралар э. Ошол тогуздап мал беришкен, 9 себет апарышкан. 9 мал бергенде ошо 40 куйрууга обязательно кошулган. Андан сырткары эне сүтүнө деп бул жерде бүт тарбия ошол мезгилдеги келечек муунга берген мындай уважение, сыйы баардыгы камтылганда кийинки эмелерди, балдарды дагы ошол тойдо катышкандар дагы ошондон үлгү алышканда, значит эне ушинтип сыйлаш керек экен, эне сүт акысын сөзсүз бериш керек экен, эненин канчалык деңгээлде баалуу экенин ошол балага эненин ошол төрөп чоңойтуп өстүргөндүгүн сездирүү максаты болгон да. Эми азыр деле ошондой болсо керек, бирок ошентип ой менен беришсе керек, бирок ашакерчилиги, ысырапкерчилик болуп кетти. Азыркы тойлордо ошол эле кийит кийгиз, ошо эне сүтү деп айтып калдыңыз. Ошолордун баарын азыр биз ысырап колчулукту жоебуз деген саясат болгону менен аларды токтотуш мындай реалдуу эмес да. Кандай кылыш керек анда? Азайтыш керекпи? Эмне кылыш керек? Эми сизге белгилүү болгондой, ушул саясат жүрүп баштаганда көп жерлерде тойлордо, баталарда тыюу салынып, себеттерди киргизбей, кийиттерди киргизбей болгон региондор дагы, айылдар дагы бар э. Ошондой профилактикалык иштерди көбүрөөк жүргүзүш керекпи деп ойлойм да. Биз азыр Кытайдын экономикасын иштеп атабыз да. 100 сом жолук, 100 сом көйнөк, аны эч ким кийбейт. Калпак 100 сом, аны алып барат дагы тигиге берет, салат, ал алып сандыгына эле турат. Андан кийин ал алып барып кийинки сандыкка берет. Эми бул ушул дагы бир ысырапкорчулуктун түрү да. Тарыхта негизи кийитти ошо кудааларга кийгизген сарп аяк деп. Сарп аяк деген башынан бутуна чейин сарпай деген ошол ушул кызды тарбиялап бере атасыңар бизге деген ыраазычылык билдирүү максатында ошондой ошол кызымдын тоюна кийдим эле деп кийип жүрүшкөн да. Азыр андай болбой атпайбы? Азыр
ошол апарып сандыкка түшүп, кайра кийинки тойго барып, ушул нерселер болуп атат. Профилактикалык иштер көп жүрүш керек болот. Элдин аң сезимине, биздин маданиятыбыздын негизги тойдун максаты, ниетин, тилегин жеткириш керек болот элге. Ошондой профилактикалык жумуштар көбүрөөк жүрсө, балким ошондон арылатырбызбы деп эсептейм. Мисалда ошол жана кийиз кездеме көтөргөндөн көрө ордуна эмнеге алмаштырса болот? Жөн эле курук акчасын берип коёт. Азыр кийиз бербейт эч. Материал көтөрүшөт го. Кездеме эми азыр ушул мезгилде возможно акчасын берсе жакшы болот. Туураак болот. Потому что ошо бала менен үйлөнүп аткан кыздын эмесине казнасына барып түшсө жардам боло беле. Мисалы үчүн калыңды бергенден кийин ошо калыңга ылайык сеп жасап берген. Байыркы мезгилде мына негизи тарыхтачы ошол бала жаш болгон, кыз жаш болгон, 14-15 жаштан турмушка бере башташкан. Такыясына бир койгондо такыясы менен кошо жыгылып калса даяр эмес болгон дагы. Анан жыгылбай калган болсо, значит турмушка даяр экен деп кызды бере берген. Аябай жаш болушкан да. Ошолардын ошол жаш үй бүлөнү кичине түптөп берели деп колдоо көрсөтүп, колдоо максатында сеп жасалган. Колдо ошолордун идиш аягы болсун, эме ушу килеми, кийизи, шырдагы бардыгы болсун деп. Анан ата-энеси тарабынан, баланын ата-энеси тарабынан бир короо кой берилип, өзүнүн уже үй бүлөсү, очогу, мал чарбасы, чарбасы болуп калганда. Анан алар кандай жашаган? Ошон үчүн ажырашкан эмес, эми маселе жаралган эмес, бар жогун ошол тойдун ниети, максаты менен кошо бардыгы курулуп калган. Курулуп калган эми бай үй бүлөлөр гана боз үй бере алган, бирок бере албаган үй бүлөлөр да болгон. Анан сизге белгилүү болгондой биз кыргыздар патриархалдык үй бүлө болгонуна байланыштуу бир 2-3 баласы үйлөнсө деле бир короодо жакшына турмуш тирчилик кыла беришкен, жашай беришкен. Ошондой максатта уюштурулган негизи маңызы ошол максатта ошол үй бүлөнү коргоо эметейлик, жардам берейлик, ошол үй бүлө путуна туруп алсын деген максатта уюштурулган да. Азыр эми ашыкча болуп атат. Кээки кайненелер албайбыз, үйдө бар жообуз бар дегендер дагы бар. Тогуз себеттин дагы өзүнүн мааниси болгон. Баланын үйүнө, бала кыздын үйүнө жиберген тогуз себет. Тогуз себетти баягы ошол сеп жасагандарга, килем токугандарга, кийиз кылгандарга, шырдамал жасагандарга, төшөк көрпө жумалап, айлап жасашкан да себепти. Ошоларга ыраазычылык билдирип, ошол биздин келинибиздин сейин жасап атат деп тогуз себет жиргизген. Бир себети сөзсүз түрдө ийне жип, оймоктор болгон. Азыр тогуз себет өзгөрдү, башка нерселер кошулду. Анан мен дагы бир таң калган нерсе, кээки учурларда кыз бала тараптан дагы тогуз себеттер келип атат бала үй бүлөсү жаккачы. Ал деле ысырапкорчулук, ал деле таң калыштуу себеп, ал жок болчу да, мына өзгөрүп, кошумчаланып көбөйүп кетатканы дагы бир маселеси ушул болду. Туура эмес ал. Туура эмес. Сыйды ошол алып аткан үй бүлөнүн урмат сыйын ордуна коюп баарын аткарыш керек. Бир мисалы үчүн региондордо, уурлардын арасында өзгөчөлүк, айырмачылык бар. Түндүктө бир кой конок келген. Бир кой деген 12 жилке бөлүнгөн болуп эсептелет да. Кичинекей жаш баласы болсо да 12 адам так келишкенде ошо 12 адам бир кой менен сыйлашкан болсо, азыр түштүктө түштүк батыш берген өрөөндө мисалы үчүн 40-50-60 чейин келиши мүмкүн. Ошол мезгилде деле ушундай болсо, азыр деле ошондой да. Ал деген бир нече кой дегенди түшүндүрөт да. Азыр ошол деле демек даяр туруш керек экен да. Ага деле даяр туруш керек, ал деле көбөйүп кетти. Жакшы. Негизи эле ошол аймактык салттар боюнча айтсак да, эмнесине карап өзгөрөт, эмне окшоштуктар бар, эмне мындай түп айырмачылыктар бар? Окшобойт. Эми түп айырмачылык окшобойт дегенден мен алысмын. Себеби биз бир элбиз, бир улутпуз, биздин салтка да салттарыбыз окшош. Ал эмес кошуна элдер менен деле биздин көпчүлүккө да салттарыбыз окшош. Болгон ошо регионалдык эле өзгөчөлүктөр. Баягы тилибизде эле говорлор болгондой эле түштүк батыш Фергана өрөөнүн өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Түндүк мына бир мисал күйөөлөп баруу деген болгон. Илгери тарыхта түндүктө күйөөлөп баруу деп болгон. Ошо күйөөлөп барып эмеде болгондо түндүктө болгон болсо түштүктө андай салт болгон эмес. Себеби күйөө бала келинди турмуш курганга чейин көрбөш керек болгон. Анан кийин нике окутуп, анан кийин колунан жетелеп алып чыгышып кетиш керек болгон түштүктө.
түштүк батыш Фергана өрөндү көпчүлүгүндө. А түндүктө күйөлөп ару болуп, көрүп, таанышып, анан кийин той болгонда. Дагы бир айырмачылык жар-жар. Түндүктө кызды узатып барганда жар-жар айтылган эмес. Кетип атканда эле кыз узатууда кошок айтылган. Кошок десе эле азыр эми жаман ойлошот, бирок ал негизги мааниси ошондо болгонда, кошоктун негизги мааниси эки гана учурда айтылган, билесиңер. Кызды узатканда, анан кийин адам өлгөндө айтылган. Маркумду акыркы сапарга узатканда. Кызды узатканда эмнеге айтылган деп ойлойсуз? Себеби кыз бирөөнүн сөөгү барган жагында сөөгү калган болгонда. Бул бир мааниси болгон, а кийинки мааниси узатып атканда насаат, акыл, чоң энеси, тай энеси, жеңелери, эжелери, тай эжелери башынан турмушту көргөн, өткөргөндөр ушунчалык акыл насаат айтышкан. Ошонун кулагыңа сиңирип ал дешкен. Ошол эшке барганда ушулардын баардыгын аткарсаң сен билүү болуп кетесиң. Жашап кетесиң деп ушундай эмени айтып жөнөтүшкөндө анан кийин соответственно ошол нерселерди баягы кыз угуп, анан ошол уккандары боюнча мамиле жасап, ошо жерде билүү болуп атып кеткен да. Азыр андай кошок айтылбайт. Акыл насаат эми ата-эне, айнеси тарабынан айтылышы мүмкүн, үйдө айтылышы мүмкүн. Аны бирок кандай кабыл алып атат? Ошол да маселе да. Жар-жар айтып баратканда жеңелери мына түштүктө, түштүк батышта аябай көп айтылган жар-жар. Кызды келинди, эми келинин кыз өздөрүнүн кызын эки жеңеси узатып барган. Узатып барганда кетип атып ошо жар-жардын да мааниси ушундай болгон. Кошок ушундай акыл насаат болгон ошол кызга. Такта эми кайнене, кайнене эшик, такта эшик. Өз апаң эшик, пахта эшик. Такта эшиктен тайбагын, пахта эшикке барбагын. Кайтпагын неме ушундай жакшы ошол жерге батып, ошол жерде өзүң очор бачар, өнүп, сиңип, балалуу болуп кет деген ушундай. Бул ниет кабыл алынган, канчалык кабыл алгандыгына байланыштуу ошон үчүн ажырашуулар жок кесе болгон да, ажырашкан уят болгон. Ошол жар-жар темасын айтып калдыңыз да, азыркы учурда көпчүлүк элде талаштар жаралып турат. Мисалы жар-жар айткан аял кандай болуш керек дегендечи, турмушка чыга элек кыздар жар-жар айтып калып атат. Кээ бирөөсү өзүнүн турмушу тилекке каршы бузулгандар жар-жар айтып баратат. Мунун ролу кандай? Маанилүүбү анысы? Маанилүү, абдан маанилүү. Салттуу кыргыз үй бүлөсүндө сөзсүз түрдө ошол кызды берип аткандан баштап аягына чейин ырым-жырымдарды сөзсүз түрдө көп балалуу, үй бүлөсү бар, абройлуу, баягы жүрүм-туруму дал келген, жүрүм-туруму туура гана эжелерге, апаларга, энелерге, жеңелерге гана берилген. Ошол ниет кошол кеткен. Ушундай бактылуу болсун, ушундай көп балалуу болсун деп нике түнү төшөк салганда ошо чоң энелерди көп балалуу болгон, көптү билген, акыл насааттуу чоң энелерди оонатышкан. Ушул келиниңиз ушундай болсун кийин депчи. Бешке бөлөгөндө, кызды узатып атканда, чачын өргөндө дагы сөзсүз түрдө көп балалуу, абройлуу, жүрүм-туруму туура жеңелери өрүшкөн. Ан ошол ата-энесинин ошондой ниети болгон. Ушул келиндерге окшош келин болсун менин кызым дагы дегенчи. Жар-жарда да сөзсүз түрдө ошондой жеңелер айтышкан. Бактылуу, бактылуу үлгүлүү бүлөдөн сөзсүз түрдө коюшкан. Анан эми ал мезгилде биринчиден ажырашуу аз болгон. Эми карадалы болуп калып кеткендер болгон. Анан баягы күйөөсү өтүп кеткендер. Не деп болот эле кыргызча? Жесирлер. Жесирлер. Мына ошоларды гана бул ырым-жырымдарга эметкен эмес да. Аралаштырган эмес да. Себеби алар тойго катышышы мүмкүн болгон, бирок ырым-жырымдарында ошондой ниет кеткен. Ниет кеткен баардык той башталгандан баштап аягына чейин ушунун баардыгын эске алышкан. Муну айттым го, тарбиялык мааниси, ошол үй бүлөнүн курулушу, жаралышын эске алып ушулардын баардыгын аткарышкан да. Азыр андайлар эске алынбай атат, азыр сиз айткандай акча төлөнөт. Акчаганан кийин ал билбейт да эми той кылып аткан адам ал ажырашканбы, турмушу кандай, билишпейт да.
А бундай ырым-жырымдын бардыгын ошол үй-бүлөлүк кеңеште үй-бүлөдөн, үй-бүлөнүн тууган уругунан, ошо жети атага чейинки тараган тууган уруктан билгендерди алып келип жасатышкан. А биз азыр билбей эле акча берип ырдатпайбызбы? Ошо ар ким мындай ролу тагат кырылбай аткандай да. Мисалы, өкүл атаны деле алсак, мурда өкүл атаны кандай коюшкан? Азыр мен оюмча мындай акчасы бар, мындай өзүнүн аброю бар адамга карап коюп атышат да. А мурда өкүл ата деген нерсе бар беле, анын милдеттери кандай эле, эмне кылыш керек эле ал? Эми окумуштуулардын изилдөөсү боюнча көп аймактарда өкүл ата деген эскерилген эмес. Ошол биздин түштүктө өкүл ата боюнча айтылат. Түштүктө өкүл ата болгон, өкүл атанын негизги милдети ал деле коюлганда ошол үлгүлүү үй-бүлө болуш керек болгон, биринчиден. Экинчиден анан өкүл ата өкүлөнүнүн негизги милдети ошол жаштардын ата-энесине бере албаган суроолорун, ата-энесине айта албаган маселелерди ошол ошон үчүн өкүл болуп эсептелген да, ата-эненин ордун басканда өкүл ата өкүлөнө деп ошон үчүн эсептелген. Ошоларга бере албаган суроону, айта албаган нерселердин бардыгын өкүл ата аркылуу, өкүлөнү аркылуу чечишкен да. А материалдык мындай тиешеси бар беле той? Материалдык тиешеси жок болчу. Бул дагы тарбиялык мааниси өтө зор да. Бунун тарбиялык мааниси өтө зор, себеби батынып барып атасына баласы менде мындай маселе деп эч качан айткан эмес да. Айткан эмес. Же болбосо келин барып кайненесине мындай болуп атат деп күйөөсүн көзү жөнүндө жаман сөз, же болбосо башка нерселерди эч качан айта алган эмес. Бул тарбия өтө күчтүү тарбиялык маани болгон. Ошондой ортодогу болгон маселелерди өкүл ата өкүлөнү аркылуу ошол анын материалдык мааниси таптакыр жок болгон. Ошол экөөнүн айта албаган сөздөрүн гана чечип бере турган ушундай маани, нике окутканда эме болушкан, күбө болушкан. А бүгүнкү күндө тойлордон дагы кандай кемчиликтерди байкап атасыз? Мурдагыдан азыркы эмнелер аткарылбай атат? Аткарылбаган салттар көп. Трансформация болуп өзгөрүп кеткен салттар дагы аябай көп. Аткарылбаган таптакыр жоголуп кеткен салттарыбыз деле бар. Бүгүнкү күндө эми айырмачылыгы ошол ысырапкорчулук болуп атат. Жеп курсагын тоюп бата берип кетишкен болсо азыр эми кошумча 2-3 пакет алып кетебиз тойлордон. Кээрки тойлордо бир 3-4 жыл союлган тойлор бар, ондон ашык койлор союлган тойлор бар. А негизи адам баласы тойго барсаң деле бир кесе тамакка тоесуң да, туурабы? Бир кесе тамакка тоесуң, ал жердегини калганы бүт ысырапкорчулук да. Бир кесе тамакка тоюп курсант болуп ошол үй бүлөгө батаңы берип тилегиңи айтып кеткен жакшы эмеспи? Ошон үчүн ушундай маселелер жаралып атат, бар көп, айырмачылыгы толтура. Эми бул замандын агымы, бирин көрүп экинчиси анан жылдан жылга дагы өзгөрүп атат. Той өткөрүп ошо мындай тойду мындай атаандаштык эмес, ушул мындай көргөзмө сыяктуу эле болот, кандай болуп атат да. А илгери мисалы ошо байлар 3 күн 3 түн той берген болсо, ортолор кандай той беришкен, же колунда жоктор деле үй бүлө куруп немесин улап кеткен да, алар кандай той өткөрүшкөн мисалы? Тойго кошумча болгон эгерде эркек ошол балага калың жетпей аткан болсо, ошол үй бүлөлүк кеңеш тууган уруктар менен кеңеш болгон да, ошол кеңеште ошол кошумчаңар, ошол эгер калыңды баш менен берген деп атпайбы, мал менен берген болсо, кимиң кандай канча кошо алсаңар, бир кой, эки кой, же ошону алып келсеңер, ошо калың бере эле, ушундай эле кеңеш болгон. Анан кийин эл журтту ошол кошумча алып келсин деген максатта чакырган эмес. Ошо байдын деле тоюна бейбечара кол кошуна баягы кембагалдар деле барышкан, курсактары тоюп ойноп күлүшүп ырдап сонун баталарын ак ниет менен берип кетишкен. Эми ошол анан эми азыркы эмес, орто үй, айттым го мен башында, таптакыр калың бере албай калган үй бүлөлөрдө каран сууга нике кыйды деп сууга илдеди эле нике кыйтып баш коштуруп коюшкан.
ысырап керчилиги жок эле, ошо 5-6 ошо үй бүлөлөр чогулуп эле бата бериши эле, бир жашына алып эле. Ошондойлор да болгон. Эми ал өтө редкий случай болгон андай нерсечи. Негизинен түндүктө эгерде ошол калың бере албаган болсо, көп авторлор жазганда ошол калың бере албагандар үйлөнбөй калып кеткендер дагы көп болгон деп. Кошумча анда милдеттүү эмес болгон, э? Жок. Бата болот пай максаты. Бата алыш үчүн тойго чакырышкан. Анан мага акча алып келип, же кой алып келет экен деп чакырган эмес. Ошол азыркы тойлор бизнес эле болуп калды. Бизнес. Бир жанан ырчыларга деле, мурда антип ырчылар деле ырдатышканбы, кандай болгон? Алпаруучулар кимдер болгон? Акындар болгон? Акындар болгон. Ар бир эмеде региондо, аймакта өзүнүн ырчылары, баягы акындары, ушундай комуз менен ырдаган ушундай адамдары сөзсүз болгон. Анан кыргызда биз баарыбыз эле ырдайбыз, билесизби ошону? Биз таза аба, бийик тоо, тунук суу дагылар баарыбыз эле ырдайбыз да. Мен ырдабайм дегендер деле ырдайт да. Аңсыңары той тамашада сөзсүз түрдө ыр күлкү менен өткөн. Лирикалык жанрдагы ырлар аябай көп болгон. Анын бирден бир максаты ошол тойдо эмелер таанышып калган учурлар да болгон. Келечектеги жаш жубайлар таанышып калган да ырчылар болгон. Тамашалуу ырлар болгон, күйөөнүн кызга арналган ырлар болгон, кыздын күйөөгө арналган ырлар болгон. Ошол той тамаша өткөн мезгилинде жаштарга ушундай өзүнчө эме бөлүнгөн да. Оюндар болгон, улуттук оюндар, кыз кумай, неме токмок, ал дагы ошол ыр менен коштолгон оюндар болгон да. Ак чөлмөк. Башка тойлор үчүн да айтсаңыз, мисалы бешик той берет. Үйлөн тойдон башка бешик той дагы кандай тойлордун түрлөрү бар? Анан андагы салттар боюнча дагы бир аз аралаштырып айтып көрсөңүз. Тойлордун түрлөрү үйлөнүү төрөлгөндөн баштап ошо жентек өткөрүлөт, тушо той өткөрүлөт. Андан кийин бешик той. Негизи эле мындай бир адамдыкын эсептеп келе турган болсок, адам туулду, туулганына бир той берет, э? Туулганда ошо жентек берилет да. Жентек той берилет. Сөзсүз түрдө туулганына ошол ыраазычылык билдирип, кол кошунага. Биз көчмөн мал чарбачылык менен көчмөн эл болгондугубузга байланыштуу биз өтө шарты катаал аймактарда жашагандыгына баланын токтошу дагы өзү чоң маселе болгон да. Баланын токтоп калышычы. Көп баягы өлүм көп болгон да, жаш балдардын өлүмүчү. Ошон үчүн ошого ыраазычылык билдирип, ушу жан жака белдеги кол кошунага бейбечараларга ушул батасын берип кетсин, ушул балам чоңойсун, жакшы мындай путуна туруп кетсин деп жентек той беришкен. Төрөлгөндө сөзсүз түрдө ошондой жентек той болгон. Андан кийин тушо той беришкен. Басканда ушул жыгылат деген эми ырым болгондо ошол тушо той бермейинче бала жыгыла берет депчи. Негизи бала жаңы басып баштаганда тамтың басканда сөзсүз түрдө жыгылган да. Анан ошол путуна тик туруп кетсин деп дагы элден бата алалык деп ошол максатта дагы той беришкен тушо тойду. Андан кийинки той бешик той. Бешик той дейм жентектен кийин болгон, мен азыр тушо өтүп кеттим. Бешик той сөзсүз түрдө болгон. Бешиктин дагы ниети тилеги чоң болгон. Биз мен баягы айткандай эле көчмөн эл болгондугубузга байланыштуу ошол бешик белин бек кылып баланы кармап калган да. Биз баягы көчүп конуп кетип атканда бешикке бөлөп койсоң курук, азыркыдай эми памперс салышпайт, түбөгү бар, э? Курук, бөлүп алып деле көчүшкөн, анан ошол күнүмдүк турмуш тирчилик, эми мал чарбачылык менен кесиптенген адамдын аябай турмушу түйшүү көп болгон да. Мал сааш керек болгон, айдаш керек болгон, тамагын бериш керек болгон, курут май, сары майларды жасаш керек болгон, бир күндүк кечке ошол менен өтүп кеткен ошол мезгилде келиндер сөзсүз түрдө бешикке кам санабай. Биринчиден бала түс чоңойгон, физиологиясы. Башы, бели жыгылып кетет деген коркунуч болгон эмес. Асты курук болгон. Ошон үчүн бешиктин мааниси дагы аябай чоң болгон да. Ошол себептен бешик той сөзсүз беришкен. Бешикке жатып калган мезгилден баштап бешик той беришкен. Ошол сакралдуу болуп эсептелген бешик. Анан ошол бешикте дагы
Алдыйрындан, алдыйрын тарбия алып маанисы өтө жогору болгон. Бала кичине кезинен баштап ошо апасын, мен ал алдыйрында мындай тилектер болгон да, чоңойгондо эркек бала болсо устан бол, ушундай жакшы адам бол деген тилектер менен ырдашкан. Кыз бала болсо ууз чебер болгон деген тилектер менен ырдашкан. Ошол бала уктап аткан, бала ымыркай, азыр айтып атат го мына психология, медицинада ичинен баштап угат экен депчи. Кыргызда ошол илгери эле билишкен да. Ошону сиңиришкен башына. Ошол ниет тилектер ошо балага кирген. Анан ошол ниет тилектер менен чоңойгондар. Сөзсүз түрдө бешик ырныдашып, бешик тоюн беришкен. Аларды деле азыр ашырып жүргөндөр бар. Бешик той дегенде ошол негизги максат тайлары тага жүрдү бешикти алып келип тайнесем. Ошого салып ниет тилегин айтып кетиш керек болгон ырым жырындарды аткарып. Азыр кошумча көп нерсе апарышат. Дагы бир детский комнатаны толтура турган кошумча нерселер болду. Бунун деле максаты тилек бата болгон. Бардык тойлор жентектин айттым, бешиктин, тушо тойдун бата. Ошону элге сиңириш керек, эл ошол жөнүндө ойлонуш керек. Мен той өткөрүп атам, мынанча коштум эле, мынанча келет деп акчаны эсептебей, мен бата алайын, ушу элдин батасы балдарыма жуксун, ушу балдарым ушундай адам болсун деп тилеш керек. Андан кийинки тойлорчу, тушо тойго келдик, андан кийин тушо тойдон кийин үйлөнүү той болгон. Үйлөнтөгүн эми биз баягы айт тойлор болгон, орозо айт, курбан айт деген тойлор сөзсүз болгон, бирок мен эми бала жашоо циклына байланыштуу тойлорго айттым да, баланын жашоо циклына байланыштуу тойлорго айттым да. Андан үйлөнүү той болгон. Үйлөнүү тою ошентип шаң-шокот менен өтүп, үйлөнүү той күн, тойго чейинки жуучу, куда түшүү, калың сеп маселеси. Өзүнчө бир процесс болгон, той күндөгү процесс болгон, ошо бардыгын чакырып, той берип, кыз узатуу өзүнчө бир процесс болгон. Андан кийинки, тойдон кийинки дагы процесс болгон. Тергөө, качуу, келин той деп бул өзүнчө целый цикл болуп кеткен да. Андан кийин анан турмуш кургандар эмне болот? Балалуу болушат сөзсүз түрдө. Андан кийин алар өздөрүнүн жаңы цикл өздөрүнүн балдарына ушундай тойлорду бере башташкан. А мурда юбилей деген нерселер болгон мүмкүн? Жок. Юбилей деген нерселер болгон эмес. Биз да азыркы азыр деле мына 90дон ашып калган кээ бирки энелер, аталар алма гүлдөгөндө төрөлгөм, өрүк мезгилинде, чабык мезгилинде төрөлгөм деп айтышат го. Туулган күн, юбилей деген маани берилген эмес. Андай салт болгон эмес. Кийинки сурам, азыркы тойлордо элге үлгү болчу, маданияттуу жана жөнөкөй той өткөрүү мүмкүнчүлүгү барбы деген суроо. Бар. Мүмкүнчүлүк бар. Эгер ушуну бул нерсе, бул саясатта дагы айтылып, бул коомчулукта көп мен билгенден бир акыркы 10 жылдан бери эле айтылып келаткан нерсе. Актуалдуу акыркы 10 жылдан бери айтылып келаткан нерсе. Эми ошол бизге биздин маданиятта, коомчулукта жаштар, жалпы эл эмнеге карап өзгөрөт? Мисалы үчүн ошол эле ырчылар. Мисалы үчүн биз жаштарыбыз ырчылар оронуп алган болсо оронуп алышы мүмкүн, кепка кийип алган болсо кепка кийип алышы мүмкүн. Ошо маданият тармагында иштегендер деп эсептейм да. Биздин улуттук баалуктарды чагылдыргандар, маданият тармагында иштегендер ошондой бир чоң эмиде той өткөрүшүп, анан кийин ошол тойдо мына ушинтип салттуу той ушундай болгон деп салттуу кылып өткөрүп, ошол ысырапкорчулукту жоюп өткөрүп берсе, анан кийин эл таасирленип өткөрө баштайбы дейм да. Ошол азыркы той, мурдагы тойлордун, азыркы тойлордун өзгөрүп кетип жатканы кыргыз элинин маданиятына таасирин тийгизеби? Маданиятына таасирин тийгизип атат. Биз салттуу баалуулуктарыбызды алмаштырып атпайбызбы? Биз ошол эле бата айттым го, экинчи орунга өтүп калды деп. Биз негизги салттуу биздин салттарыбыздын негизги баалуулугу ошо баланын төрөлгөндөн баштап үйлөнүп, бала чакалуу болгонго деги эле акыркы сапарга чейинки аткарылып аткан каада салттарыбыздын бардыгында бир эле ниет, бир максат болгон. Эми ошол жакшы жашап өтсүн, тарбиялуу болсун, үлгү болсун деп бардыгы эле ошону каалашкан. Ар бир ата эне өзүнүн баласына ошону каалайт да.
ошол максатта ошол тойлор өткөрүлүп, бата алып, ниет элдин тилеги орундалсын деген аракеттер жүргүзүлгөн. Ал баалуулуктарыбыз жок болуп кетип Сиз айтмакчы, бизнес материалдык баалуулуктар болуп кетип атасыз. Материалдык баалуулуктар көбүрөөк роль ойноп калды да. Аны соответственно биздин маданиятка таасир тийгизди. Терс таасир. Азыр тойлор мындай жаштар үчүн арналгандай эле да, бир гана жаштар үчүнчү. Кээ бирлер жада алса жаштар үчүн эле деп ресторандарда тойлорун өткөрүп коюп атат. Негизи эле тойлорго жаштардын мамилеси кандай, мурда кандай болгон? Эми мен жогоруда айтып кеттим, жаштар дагы өздөрүнчө ошол лирикалык жанрдагы ырларды да, тойлор кадимкидей эле той, күлкү, шаң, оюн зоок менен эле өткөрүлгөн. Жаштардын деле өзүнүн ушундай орду болгон. Аксакалдардын өзүнүн орду болгон. Азыр бардыгы аралашып бир ресторанга барып отуруп, атасы менен бийлеп, кайнатасы менен бийлеп, андай таптакыр болгон эмес. Тойдон кийинки тергөө, качуу деген салттар болгон. Бул дагы тарбиялык мааниси өтө зор болгон. Тарбиялык, этикалык мааниси өтө зор болгон. Аларды ошол балыктарды да жоготабыз да. Кайнене менен кайната менен өш урашпаш керек болгон, вальске тим более түшпөш керек болгон, путун ачып отуруп, астында ашыкча сүйлөп, күлкү, шаң деген маселелер, ошон үчүн качуу, тергөө деген салттарыбыз болгон да. Но ошолор жоголуп кетти. Ошолор жоголуп кетти. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр ушундай терс таасирлерине өзгөрүп кетип атканына өкүнүчтүү болуп атат да. Ошо менен кошо биз балдарыбыздын, бала чакабыздын келечек муундун тарбиясы кайка кетип атат. Демек боло берет экен ошондой, кылса боло берет экен деп биз уже батышты, башка өлкөлөрдү көздөп кетип атабыз да. Биз канчалык салтыбыз, маданиятыбыз трансформация болгон чакта дагы, каада салттарыбыз замандын агымына жараша өзгөргөн чакта дагы, биз эң чоң баалуулугубуз биз өзүбүздүн этикетибиз, норма поведения, ырым эме тарбиябызды, тарбия келечек муундун тарбиясы бузулбаш керек, ошону сактап калышыбыз керек болот. Эгерде ушул тарзда кете турган болсо, заман агымы менен аксак, тойлор кандай өтүп калышы мүмкүн? Эми келечекти айтыш кыйын. Мен үмүттөнөм, өзгөрүп биз ушул негизги баалуулуктарыбызды сактап калабыз деп ойлойм. Мисалы, кээ бирлер азыр европейский той өткөрөм дегендер бар, кээ бирлери жандай бир көрүнүштөрдү жасап өткөрүп атат. Мисалы, мультфильм, кинолорго образдарды жасатып өткөрөт. Бул демек кыргыздын маданиятынын жок болуп кетиши деле мүмкүнбү? Эгерде башка жакта турайбыз десек, бизге салттын кереги жок, биз аны кылбайбыз, биз момундай эле өткөрөбүз дегендер бар. Бул да туура айтып атасыз. Мен башында айтып өттүм, биздин салттарыбыз, ырым-жырым маданиятыбыз бул биздин улут экенибиз жөнүндө билдирип турат да. Биздин тилибиз, каада салтыбыз, үрп адатыбыз биздин кыргыз экенибизди билдирип турат да. Келечекте жок болуп кетишине бир эле салт өзгөрүп жок болуп кетишине жок болуп кетиши мүмкүн эмес. Себеби биздин тилибиз бар, дилибиз бар дегендейчи. Ушул процесстердин бардыгы, ушул маданиятыбыз, тилибиз, саада салт өрп адатыбыз бардыгы биригип таптакыр өзгөрүүгө учураганда биз анда ошондо тарыхта эми андай элдер болгон, ассимиляция болот да, бир элден экинчи элге жүрүлүшүп кетет да маданиятыначы. Бул дагы өтө орчундуу проблема. Азыр биз башка өлкөлөрдүн сизге белгилүү болгондай маданиятын, кийимин, үрп адатын, башка нерселерин алып келип атабыз. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Келечек муундарыбыз биздин ошо каада салтыбызды так баалуулуктары менен сактабай турган болсок, бул коркунуч. Чеке сизге чоң рахмат, эфирибиз соңуна жетип баратат. Албетте тойдун мааниси бир аз өзгөрүп кетип атат, бул жагы өкүнүчтүү. Балким кайсы бир тармак ээлери, балким биз журналисттер же ошол эле маданият өкүлдөрү сиз айткандай туура мамиле кыла турган болсо, балким кайра өзүбүздүн маданиятыбызды жоготпой сактап калабыз деген ой. Сизге рахмат эфирге келип бергениңиз үчүн. Урматтуу Т-медианын көрүүчүлөрү, бүгүн биз той темасында Кеп бар подкастынын кезектеги чыгарылышын сиздерге сундук.
Албетте, бул эфирден кийинки ой-пикирлериңиздер болсо, же суроолоруңуздар болсо, комментарийге сөзсүз түрдө жазыңыздар. Сиздерден албетте кайтарым байланыш күтөбүз. Бүгүн бизде конокто Ош мамлекеттик университетинин окутуучусу, тарых илимдеринин кандидаты, доцент Самара Осмонович экөөбүз болду. Чоң рахмат сизге.